Жабырлангандардын айтымында 11-нчи класстын окуучулары 8-нчи 9-нчу класстагы окуучуларды класстык бөлмөгө алып кирип сабашкан. Мындай кадам менен алар мектепте үстөмдүк кылууну көздөшкөн экен. Ур тепкинин айынан эки окуучу денелеринен жараат алып, ооруканада дарыланышууда. Азыр баш ооруп, көкүрөк мына соң кол иштебей калды. Чыкканактан бери пут ооруп, барганыма 4 күн болду мектепке. Пут сынып 2 ай үйдө жатып, барып 4 күн болду 5-нчи күн ооруп. Токмоктолгон окуучулар облустук оорукананын сыныктар бөлүмүнө жаткырылган. Дарыгерлердин маалыматы боюнча бейтаптардын абалы канааттандырарлык. Учурда адистердин текшерүүлөрүнөн өтүп жатышыптыр. Жалпы абалы канааттандырарлык эле абалда экен иште, көтөрүп ушул жума күнү болгон экен, ушундай эсинет мектеп окуучулары менен дүйшөнбү күнү кайрылышкан. Азыр жаткызганбыз. Азыр керектүү деңгээлде баягы лечениясын алып жатат, акыбалдары жакшы, дурус. Ушул керектүү баягы специалисттерге көрсөтүп көзөмөлдөрүн өткөзүп атабыз. Жыйынтыгы чыкса бүгүн эртең ошого карата лечениясы ошону эмесе болот. Кандайсың? Окуучулардын абалынан кабар алуу үчүн район акиминин орун басары жана билим берүү бөлүмүнүн башчысы да ооруканага келишти. Буга байланыштуу райондогу бардык мектептерде алдын алуу иш чаралары күчөтүлөрүн жана окуя болгон мектептеги тиешелүү мугалимдерге чара көрүлөрү туурасында бөлүм башчысы билдирди. Кандай болбосун бул мектепте орун алгандыгы өзү терс көрүнүш болуп атат. Бул жерде ушул мектептин тарбиялык иштеринин начар экендигин белгиси болуп атат муну. Биз мектептин жетекчилиги менен сүйлөшөбүз, анан тийиштүү органдар менен сүйлөшөтүнбүз, жыйынтыгын чыгарабыз. Бул маселе ил деңгээге чейин эле буну биз иретилеге жеткирип, мектеп аракетчилиги балдардын алдына мушташ жаңжалдардын алдын алуу боюнча иштерди күчөтөбүз деп ойлойм. Учурда райондук ички иштер бөлүмү тарабынан да иликтөө иштери жүрүп жатат. Жыл башынан бери өспүрүмдөр арасында бейбаштык боюнча 3 факты катталган. Ал эми 35 кылмыш фактысы да өспүрүмдөр тарабынан жүз бергенин облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясы тарабынан 25 ирет рейдтер өткөрүлгөнүнө карабай, облус аймагында кылмыштуулуктун саны өсүүдө. Нургазы Жайнаков, 7-нчи канал, Баткен өкүлчүлүгү.